Мен Барат Кадырбек Сапарбекович. Жалалабад облусунун Сузак районуна караштуу Барпайыл өкмөтүнүн Үлгү айылынын жашоочусумун. Талаачылык, мал чарба менен иштешем. Үй бүлөм жөнүндө айтсам, 3 баланын атасымын. 2 уул, 1 кызым бар. Семьяда апам бар. 5 өбүз. Балдарым экөө мектепке барат. Бири 5 жашта, 5-нчи класста. Биринчи, экинчиси 3-нчү класска. А 3-нчү кызым 5 жашта садикке барат. Мен ушул профессияны эч өзүм ойло салып көргөн эмесмин. Бирок ким болбойюн, адам болоюн деген эмеде калганмын да. Бирок мен атам каза болгон 17 жыл мурун. Андан кийинки түшүп менин моюмда калган. Эми үй бүлөгө караш, эркектик милдет аткарыш болгон да. Мындан мурда айрыкча ручной иштер көп болчу эле. Баардыгын ручной кылышыбыз керек эле. Чаптырыш дагы, от пастырып ич элек, кайра-кайра чабат элек. Жүгөрү өстүрүү боюнча, бул проектке кириш боюнча мен досторумдан уктум. Бир досум айтты, айылдык кеңеш консультациялык борборуна бардык. Бактыга жараша биз кирип калдык. Юсайт агрогоризонт борборуна бизге аябай жакшы мүмкүнчүлүк берип үйрөттү өстүрүү боюнча. Кандай өстүрсө кандай урожай аласын, кайсыл убакта бериш керек. Өстүрүү боюнча абдан сонун практика болду. Кайсыл маалда мочевина салыш керек, кайсы маалда удобрение бериш керек. Кайсы маалда культивация бериш керек, кайсы маалда суугарыш керек. Техникасын убагында берип, удобрениясын убагында берген. Ал жагы өтө жеңил болду. Биз үчүн, эл үчүн жеңил болду. Былтыр 1 гектарына баштай уколаган маалда 6-5 тонна баштайын алчу элек. Азыр даныга гектарына 10 тонна, 10 тоннадан ашык алынып атат. Мен өзүм боюнча алсам, центнер 120 центнерден айланды да. Ошондой 1 гектар жерден 12 тонна средний деген сөз. Былтыркы жылга салыштырмалуу 2 эсе көп дегенди билдирет. Өзүмө керектүү мал чарбага тоютка алып каламын. Где-то 3-4 тоннадай алып каламын. Калганын сатамын. Саткан акчага уландап атам. Кышка угуль менен камсыздоо боюнча. Өзгөрүүлөр аябай чоң болду. Бюджет эң кичине көтөрүлдү. Максаттарым, уже пландар, жаңы пландар ойго келе баштады. Эмне кылсам, кандай эмдиги жылкыга көбөйтсөм деген үмүтүм бар. Болушунча, шартым жетишинче. Бизден кийин биздин айылда 2 группа түзүлдү. 2 группа 40 адам ушул Юсайт агрогоризонт долбоору тарабынан 40 үй бүлөнүн турмушу бир тепкичке болсо да жогору болду десем жаңылышпайм.